Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер! Сиздер менен «Жакшы иштер бар» официалдуу жумуштарга орноштуруу долбоору жетекчиси мен, Ислам Калдаев. Бул жолку да баардык биздин мырзаларды грузчик жумушуна чакырабыз. Жумуш Россиянын Москва шаарында, регистрация бекер болот, тамак аш бекер болот. Ошондой эле айлык акы саатына 250 рубль жазылат. Жумуш жеңил желпи, кургак жумуш. Бир фурадан эки адам грузчик болуп иштешет, механикалык рохлер менен иштешет. Саат 9дан 9га чейинки, 6-1деги жумуш. Кимде ким иштебегенди кааласа, урматтуу мырзалар, биздин WhatsApp группага катталып, жазылып, ошондой эле YouTube каналдан бизди колдоп, таратып иштесеңиздер болот. Бул жакта жумуш жатакана бекер, тамак аш бир маал бекер, регистрация бекер, саатына 250 рубль жазылат. Жума сайын 3000 рубль алсаңыздар болот. Кимде ким жумуш издеп жүргөн болсо, келем деген болсо, сиздерге биз жардам беребиз. Бул жакта бекер униформа дагы берилет. Сиздер сүрөттөн көрүп тургандай, жумуш жеңил желпи, кургак жумуштар. Андыктан кимде ким вахтовый жумуштарга келип иштейм деген болсо, келиңиздер. Жатакананын сүрөттөрүн көрүп турасыздар. Жатакана бекер, кир жууган жери бар, душу бар, ванна туалети бар, кухнясы бар. Андыктан чамдаңыздар, келиңиздер. «Сиздер менен Жакшы иштер бар» долбоору ар дайым сиздер менен. Урматтуу мекендештер, ушул биздин маалыматты таратып, бөлүшүп, лайктардан басып, иштейм деген биздин мырзаларды, 18 жаштан 55 жашка чейинки баардык мырзаларды биздин жумуштарга чакырыңыздар. Андыктан, урматтуу мекендештер, бизге телефон чалып жазылыңыздар, сиздерди күтөбүз. Чалып жазылыңыздар.